Ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВнын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүнкү чыгарылышта биз Ноокаттын бир айылдарында турабыз, кире бериштеги. Бүгүнкү чыгарылыш 6 февраль 2021 жыл. Сиздерге бир бою бийик келген жаңы кыргыз породасындагы новокиргизский жылкыны тартып көргөзүп берели, достор. Анда эмесе биз менен чогуу болуп туруңуздар, бул аттын толук мүнөздөмөсүн айталы, атка болгон маалыматты берели. Ойноктоп турган бою 1,65 сантиметрден жогору. Бул атты көрүңүздөр, туугандар. Ат менен кошо экинчи номерде кулун дагы чыгат, 1 жашка жете элек, Россиядан келген. Анда эмесе, туугандар, баштайлы. Бул аттын жашы боюнча айтсак, жашы жазга 6 жаш экен, ошондо үч асый болуп калат кыргызчасы. Мынакей, атты көрүңүздөр. Аттын улагы бар экен. Ат үйүргө коюлуп жүргөн үйүрдүн аты экен, туугандар. Буту колу таза. Келип көрсөңүздөр дагы, бул аттын сындуулугуна баа берсе болот. Тууган, бул улакка чабылып келди беле кечээ? Ооба, кечээ улакка чабылган Аралда. Кечээ чабылдыбы Аралда, э? Мынакей, туугандар, улагы бар ат. Бул аттын мындай азыр кыска кыска ушул тар көчөдө чабып дагы көрөлү. Бир чаппайсыңбы? А, жаныбар, кыска кыска аралыкта чабалы. Оозунун токтошу дагы жакшы эле экен. Аттын күлүктүгүн сиздер менен чогуу ушул жерде сынап көрүп атабыз. Аттын күлүктүгүндө сөз жок, туугандар. Өзүңүздөр келип минип дагы көрсөңүздөр болот. Аттын азыр жанынан көкүрөктөрүн дагы тартып көргөзөйүн, достор. Баасы 4500 долларга коюлду, 4500 доллар. Сом менен эсептеп көргөндө, мен алдына жазып кое турган болдум, туугандар. Анда эмесе атка кызыккандар болсо, алдыдагы WhatsApp номер жана түз байланыш номерлерди мен тартып көргөзүп койдум. Ноокатка келесиздер, туугандар, атты көрөсүздөр. Эгерде ат жагып калган болсо, атты минип көрүп, ушул жерде чабып көрүп алып калсаңыздар болот, достор. Бери бурчу, бери, бери, бери. Аттын көкүрөк тарабын бир сыйра алып коеюн. Ат жоошпу өзү? Жоош. Жоош, а? Жооштуган, такала турушунан совсем гап жок. Гап жок. Өзү да тик туяк экен, а? Буту колу тазабы? Таза. Главный, азыктары жакшы экен, а? Мынакей, туугандар, канча бээге коюлган экен? Билбейм, бир 15-20 миң. 15-20 бээге коюлган. Бул аттын баасы 4500 долларга коюлду, туугандар. Анда кыска нуска гана тарттык. Кийинки кулунга өтөлү, достор. Кулунду тартып көргөзүп берейин. Мынакей, туугандар, экинчи номердеги айтылып өткөн кулунду тартабыз. Мынакей, туугандар, экинчи номердеги кулун дагы сатууга чыкты. Бул кулун Россиядан келген экен. Россиядан келген, бою 1,45 сантиметрдин тегереги. Породасы боюнча толук маалымат жок, туугандар. Кулундун турган турушу ушул, өзүңүздөр көрүп тургандай, бою бийик, 1 жашка чыга элек. Ушу жазга майларга барып 1 жашка чыга турган бул кулундун баасы, сразу эле айтып кое берсек, туугандар, 1000 долларга коюлуп атат. Арт жагынан дагы сиздерге көрсөтөйүн. Жагып калган болсо, чалыңыздар, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Бастырчы, бастыра бер. Мынакей, кулундун баскан басыктарын сиздерге көрсөтөйүн. Мынакей, туугандар, турушу ушундай, 1000 долларга коюлду. Кимге жагып калган болсо, туугандар, чалыңыздар, байланышыңыздар. Буту колу тазабы? Таза, таза. Таза, э? Мынакей, буту колу таза. Бул кулун 1000 долларга коюлду, 84 000 сом болот экен сом менен эсептегенде. Ошентип, Ноокаттагы бүгүнкү чыгарылыш эки атты тартып көргөзүү менен соңуна чыкмакчы. Саламатта калыңыздар, туугандар, биздин каналга катталыңыздар. Бул аттар жаккан болсо, класс басыңыздар, бул видео менен бөлүшө кетиңиздер.